Кеткенсиз, эмне болуп кетти? Мен Парк отелде бир топ адамдар менен, ошонун ичинде оппозициялык маанайдагы кандидаттар, депутаттар менен жолуккам. Ну дагы бир Бектур Асановду күтүп аткам. Үчүнчүдөн эле бир топ москвачан, атлетического сложения адамдар кирип келишти. Кийинчерээк көрдүк, бир 70тей адам экен. Келип эле: «Эмнеге тынчтыкты бузуп атасыңар, эмнеге ВШКнын алдында митинг өткөрүп атасыңар?» — деп. Мен сураганча болбой эле мындай ургалап киришти. Анан жүрөшкө чыгып сүйлөшөбүз деп, автобуска салып, белгисиз тарапка алып кетебиз, ошол жактан разборка кылабыз деп аракет кылышты. Анан алардын эмеси ушул: эмне үчүн шайлоо бүттү, аны моюнга алгыла, силер жеңилдиңер, биз уттук, биз уттук, жаңы күчтөр, жаштар, силер бизге орун бошотушуңар керек дейт. Эмне үчүн эл ВШКнын алдына чыгат? Эми чыгат, укугу. Силердин кандай укугуңар бар жеке менчик жерге кирип адамдарды коркутканга дедим. Эми аны ал эми алдында сөз болгончо, мындай жулкулашып атып сүйлөштүк да. Анан главарь качып кетти, адамдар келип калган. Эми уруп, күч көргөзүп аткан экөөчү эле болду. Экөө эле? Экөөчү болду. Эми калгандары мындай топурап жүргөн адамдар. Эми алар ушинтип эле туруп калышты: «Байке, байке, болду, болду», — депчи. Анткени алар ошо милиция келип калды деп ойлошуптур. Бирок жакын жерде милиция да турган, алардын бирөөсү мындай басып келген жок. Мен ушуну баса белгиледим эле, бирөөсү басып келген жок. Атайын кирип, чакырып, бир 10-15 мүнөттөн кийин гана келишти. Бул саясий террор, саясий мотив менен адамга кол салып, уурдап кеткенге аракет кылышты. Эгерде алар уурдап кетип, адырга тоого чыксак, эмне болот эле, анын жыйынтыгын айтыш кыйын. Мына бүгүнкү бийликтин жүргүзүп жаткан саясатынын инструменттери ушундай: президентти коркутту, ГКНБсы коркутту, алардын телевиденияларын чыгып алып, оппоненттерин өлтүрүш керек, асыш керек, атыш керек, өрттөш керек деп чакырышты. Аларды коеюн деп иш козгогондун ордуна алар кызматтан кызматка көтөрүлүштү. Мынакей, азыр алар келишип, саясий оппоненттерди издеп жүрүп табышып, менин бул жерге келеримди эч ким деле билген эмес. Демек, атайын кызматка кимдир бирөөлөр аларды ушул жака направить этишти. Мына ушул жака мындай келишти. Мен жана да айттым, президент Садыр Жапаровду экинчи жолу уят кылышты. Биринчи Борбордук шайлоо комиссиясы уят кылса, экинчиси мына шайлоонун жыйынтыгын Борбордук шайлоо комиссиясы чыга элек, президент өзү суранып атат чыксын деп. Жок, булар шайлоо бүттү, силер эмне үчүн нааразы болосуңар, ушуну мындай моюнга алышыңар керек, биздин заман келди деп айтып жатышат. Заказчик деп кимди ойлойсуз? Эми заказчик, мен сурадым алардан: «Силер кимге добуш бердиңер, эмне мынча күйүп атасыңар?» Точно менин шайлоочуларым эмес да, уткан партиялардын шайлоочулары. Уткан партиялар биздин партиялар дейт, жаштар дейт, жаңылар дейт, ушулардын заманы келди дейт. Анан уюшулуп келишти, автобустар менен келишти, топурак кетишти. Эми алар коркуттук деди, коркуткан жок, Садыр Жапаровдун авторитетин кетиришти, анын шайлоосуна элдин ишенимин кетирди. Эгерде силер тааныбасаңар, биз уруп сабап жүрүп болсо дагы шайлоонун жыйынтыгын таанытабыз деп жатышат. Ушул шайлоо, ушул шайлоонун жыйынтыгы. Эгерде Садыр Жапаров репутациясын калыбына келтирем десе, анда буларды издеп табыш керек.